Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Биз Бишкек шаары, Аламедин району, село Ленинскийдебиз. Ушул биринчи туут кунаажындар, туугандар, мына бооз жакын, мынакей, муну көрөлүчү, караны, желин коюп келатыптыр. Үч баш жалпы сан. Ассалому алейкум, иштериңиз жакшыбы? Бул Ассалам. Келиңиздер. канча ай бооз ушул? Бул 8 айдан өтүп калган бул. 8 айдан өтүп калды, э? Мына, 8 айдан өтүптүр бооздугуна, туугандар, мына артынан Желин көрсөтөт. сала баштады. Желин сала баштапты. Биринчи гана туут, туугандар, бирок мындай чоң экен, көрүнүп турат өзү. Көрүңүздөр, азыр сурайбыз бааларын. Булар дагы канча ай бооз бул? Булар 8 ай болду. Бул дагы 8 ай, бул дагы? Бул дагы 8 ай. 8 ай, э? Мына, жоону экен мына ушул. Көрүңүздөр, туугандар, биринчи туут кунажын издеген бир туугандар болсо, номерлерине байланышып, мынакей байке менен сүйлөшүп, доставкалары болот. Доставкалар болот. Мына, үч баш жалпы саны мына ушундай, туугандар. Эми бул биринчи туут кунажындардын породосуна келсек, мындай башкача болуп турат да. Породосун айтыңыз, кандай бул? Экөө голштиндер. Экөө голштиндер. Биринчи туут. Биринчи туут, э? 7,5 ай, 8 ай болот. 7,5 ай, 8 ай бооз голштин экен. Мына экөө, эки баш. Достор, билесиздер, голштиндер сүт багытында болот. Жоон экен мынусу, булусу деле мындай көрүнүп турат. Эми көрүңүздөр, туугандар, мына желиндери. Булчу кандай порода ушул? Бул американка. Бул Ушул американка, э? Полукровка бул. Мына, полукровка дейт, американка. 8 айдан өтүп калды бул. Мунуку, э? Мунуку 8 айдан өтүп калыптыр бооздугу, туугандар. Бул американка менен аралаш экен да, аргын, э? Аргын, аргын деп коелу, туугандар. Американка менен кандай аргын болушу мүмкүн? Бул голштин американка. Голштин американка менен ушундай аргын. Мына, ак экен, э, куйруктары, ошон үчүн голштин. Мына, достор, жакын бооз кунажын издегендер болсо, чалып байланышып, жети областтын кайсы бурчунан болбоңуз, чалып алам десеңиздер, сүйлөшсөңүздөр, сиздерге байкебиз доставка кылып салып жиберет, эгер акчасын которсоңуздар. Мына, ал жагын сүйлөшөсүздөр. Баасына келип токтолсок, баасы кайсы бул? Баасы Ушундан баштасак. 170 миңден сурап атат. Баары үчөөнө теңби? Ооба. 170 000 сомдон. Анча мынча жолго түшүп беребиз. Түшүп бересиз, кеми болот сөзсүз, э? Ооба. Айткан баада саткан эмес да, туурабы, байке? Ооба. 170 миңден койду. Эгерде алам десеңиздер, мына чалып байланышсаңыздар болот. Үч баш жалпы саны. Достор, видеого лайктан тырс тырс басып көрүңүздөр, балким башка бир туугандар көрүп, ушундайды алам деп жүргөндөр болсо да, себепкер болуп калабыз. Достор, мына үч баш, 8 ай, 7,5 ай бооз экен, голштин, мына американка аргын. Туугандар, видеону бөлүшүп коюңуздар башка бир туугандарга, мал чарба көрөрмандарга. Желин сала баштады. Ооба, желин сала баштаптыр. Мынакей, туугандар, чалсаңыздар болот, байке менен сүйлөшүңүздөр. Анда ар бириңиздердин үйүңүздөргө, чарбаңыздарга береке берсин. Видеону жыйынтыктайбыз ушу менен. Мынакей, достор.